Келиши кезигет бүт дүйнөлүк тарыхтан кыйын элбиз дүйнөнү багынткан. Баарыңыздарга дагы бир биздин кичинекей достор. Лагерь жактыбы баарыбызга? Ооба. Ошол жалпы ушундай шартты түзүп берген могу силердин өзүңөрдүн эжекеңер аралашып жүрдү 11-класс. Бул жерде биз Курманжан Ош лицейинде конокто болдук. Биздин аталарыбыздан бир дуа алып койсок. Келиңиз, ата, бир дуа берсеңиз жалпы себепкер болгондорго. Урматтуу ушул «Элим барсың» кайрымдуулук фондунун ушул жетекчилери, ошонун мүчөлөрү, силерге дагы чоң рахмат. Ошо ата энелердин атынан силерге чоң рахмат айтам. Рахмат силерге, ушундай балдарды уюштуруп, ушундай 3 күндүк болсо дагы ушул лагерди түзүп бергениңерге. Бул деген өтө чоң иш чара болуп жатат. Буга чейин да бул «Элим барсың» кайрымдуулук фондунун көп биз эмелерин көрдүк. Мына балдарга кийим кечектерди, андан башка нерселерди, бүт жакшы иш чараларды уюштуруп атасыңар. Силерге чоң рахмат. Ушул эме Курман Жандатка атындагы лицейдин жамаатына, ошондой эле мына мугалим кыздарга, мына волонтер кыздарга, силерге дагы чоң рахмат. Дайым ушундай жакшы иш чараларды уюштуруп, элдин батасын алып жүрө бериңиздер. Силерге ден соолук, ишиңерге ийгилик. Ушул биздин балдар, ушулар биздин келечегибиз. Буларга дагы ден соолук, баарыңар аман болгула. Кудайым тынччылыгын берсин. Дайым ушундай иш чараларды жолугушуп, дайым жакшылыктарда жүрө бериңиздер.